Намаздын шарияттагы орду өтө чоң. Намаз бул ар бир мусулманга, акыл эси ордунда, балагатка жеткен мусулманга, эркек болсун, аял болсун, фарыз, милдеттүү түрдө аткаруу керек болгон эң негизги фарыздардан. Бул намаз шариятта исламдын экинчи негизи болуп эсептелинет. Сахих Бухари, Муслимде келген хадисте Абдулла ибн Умар деген сахаба риваят кылат: Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Ислам дини беш түркүгө курулган, ошолордун экинчиси намаз», — деди. Биринчиси ла иляха иллаллах Мухаммад расулаллах болсо, экинчиси болсо намаз. Бул намазды үзүлсүз, убактысынан кечиктирүү же болбосо таштап коюу — бул өтө чоң күнөөлөрдөн. Бул жөнүндө көптөгөн аят, хадистер келген. Ошол хадис, аяттардан кээ бирлерин эскере турган болсок, Сахи Муслимде келген хадисте Жабир радиаллаху анху риваят кылат: Пайгамбар саллаллаху алейhi вассалам айтты дейт: «Адам баласы менен ширктин же болбосо кафырлыктын ортосу — бул намазды таштоо», — дейт. Тагыраак айтканда, намазды таштап кое турган болсо, анда ал ширк же болбосо күфүрлүк амал кылыптыр деген мааниде. Бул өтө коркунучтуу. Ошондой эле Умар радиаллаху анху айтат: «Кимде ким намазды таштаган болгон болсо, ал үчүн исламдан эч бир үлүш жок», — дейт. Намазды таштаган адам үчүн исламдан эч бир үлүш жок деп айтып жатат. Ошондой эле Абдулла ибн Масуд деген сахаба айтат: «Кимде ким намаз окубаган болсо, анын дини жок экен», — дейт. Бул деген өтө коркунучтуу. Ошон үчүн намазга эч бирибиз кайдыгер карабашыбыз керек. Аллах Таала Курани Каримде айтат: «Алардан кийин, пайгамбарлардан кийин бир коом калды, алардын артынан ушундай бир коом калды», — дейт. Алар эмне кылышты? Намазды кайдыгер карап жоготушту жана өздөрүнүн шахваттарына ээрчип кетишти. Алар ушундай гайга ташталышат деди. Гай деген эмне дегенде, аалымдар айтышат, тозоктогу бир өрөөнгө ташталышат деди. Алардын ошо тозоктогу бир өрөөнгө түшүүсүнүн себеби эмне деди? Намазга кайдыгер карап, намазды жоготкондорун себептүү жана өздөрүнүн шахваттарына ээрчигени себептүү деди. Бул аяттын тафсирини Саад ибн Аби Ваккас деген сахабадан сурашты. Бул намазды жоготушту дегенден максат алар намазды таштап коюшту беле деди. Ошондо айтты ал: «Жок, эгерде алар таштап койгон болсо, намазды окубай таштап коюшса, анда алар кафыр болуп кетет эле», — деди. Бирок алар ошол намазды өз убактысынан кечиктирип окушат эле деди. Демек, намазды өз убактысынан кечиктирип окуу, убактысын кечиктирип окуу ошол тозоктогу бир өрөөнгө түшүүгө себеп болуп аткан болсо, намазды окубай бир жолу таштап койгон жазасы кандай болот? Бул деген өтө коркунучтуу. Ошон үчүн ар бир мусулман бул намазын эч качан кайдыгер карабаш керек, эч бир себеп менен намазды таштаган болбойт. Эми намаз окубаган адам үчүн ушул айып жетишиктүү. Намаз окубаган адамды аалымдар арасында талаш бар: ал ошол намаз окубаган адам мусулманбы же кафырбы деген. Ал өлсө, мусулмандар сыяктуу жаназа окулабы ага, окулбайбы? Ал өлсө, ошол мусулмандардын мүрзөсүнө коюлабы же коюлбайбы деген талаш маселелер бар. Ошон үчүн бул өтө коркунучтуу. Намаз окубаган адам үчүн ушул айып өзү жетишиктүү. Ошон үчүн намазга эч бирибиз кайдыгер карабашыбыз керек. Менин жумушум бар же болбосо башка нерселерим бар деп шылтоо кылбашыбыз керек. Эң биринчи намазды коюш керек. Эгерде намазыбызга ылайык келсе, ошондо башка нерселерди кылышыбыз керек. Эгерде намазыбыздын жоготуусуна себеп боло турган болсо, анда башка жумушуң дагы, башка дагы эч бир пайда бербейт. Хадисте келгендей, Пайгамбар саллаллаху алейhi айтат: «Мусулман адам кыяматта эң биринчи суралуучу нерсеси — бул намазы», — дейт. Эгерде намазынан ийгиликтүү өтө турган болсо, анда башкасынан жеңил болот дейт. Эгерде намазынан ийгиликтүү өтпөсө, анда башкасы кыйын болот дейт. Ошон үчүн намазга эч бир кайдыгер карабашыбыз керек.